Өпөл Абдымомонова Жалалабад облусунан келген катышуучу. Өткөн жылы Өпөл Азия чемпионатында Монголия мамлекетине барып келген оюнчулардын бири. Улуттук оюнубузду бүтүндөй дүйнө жүзүнө таанытсам деген тилеги бар экенин айтат. Логикалык оюн да. Тоскор колдон көп жакка бардым. Алабука, Бишкек, Талас, Ысык-Көл, Монголияга барып келдим. 9 корголду оюнчунун негизги максаты 81 же андан көп упай топто. Ар бир оюнчунун тактасында 9 уясы жана ал уясында 9дан ташы болот. Кызыктуу баарынан дагы адамдын аң сезимин өстүргөн 9 корголду ойногонго кызыккандардын саны жыл сайын арбып барат. Шахматтан бир тоо эле өйдө турат алар. Анткени деген ошо шахматтан бир фигура жүрсөң, ошо фигурага тиешелүү эле жерлер өзгөрөт. А тоо королдон бир упай чачсаң бүт бүт тоск өзгөрөт да. Бишкекте оюнда блиц боюнча биринчи орунду алып Монголияга жолдома алдым. Ал жактан экинчи орунду алып келдим. Мен Жалалабад областына караштуу Аксу районунун Кызылтуу деген айылынан келдим. Ушу областтык оюн болду эле. Ошого катышып мен ошо жерден жеңүүчү аталып ошо жерден мен келдим атайын республикалык оюнга. Тарыхчылардын айтымында илгери болочок башкаруучулардын акылын ушул 9 корогол аркылуу текшерген. Оюндун 25 кылымга чукул тарыхы бар. 9 корогол мелдешине 14 жаштан 17 жашка чейинки улан кыздар облустук сынактардан биринчи орунга илингендер кызуу катышууда. Азыркы учурда ошо балдар булар отбордон өтүп келгендер. Өз областтарында отбор болгон, ошонун жеңүүчүлөрү да булар чемпиондор. Азыр бул жерде ар бир областтын чемпиондорунун арасында өтүп атат. Деңгээлдери абдан жакшы. Бул жакта ошо Азия чемпионатына катышып жүргөн жаш балдарыбыз бар. Ошо Азия чемпионатында орун алып жүргөн балдар келип катышып атат. Ошо менен деңгээли аябай жакшы. Акыл эмгегин көбүрөөк талап кылган бул оюн 2 күн бою уланды. Мелдештин жыйынтыгында уландар арасында 3-чү орунда Баткен облусунун курама командасы, 2-чү орунга Талас, 1-чү орунга Ысык-Көл облусу татыктуу болду. Ал эми кыздар арасындагы 9 корогол боюнча оюнда 3-чү орунга Жалалабад облусунун курама командасы камсыздаса, 2-чү орунга Ош облусу, 1-чү орунду Ысык-Көл облусу ээ болду. Наргиза Жумаделкызы, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.